Sizge bir ek sorum varla. Siz özünüzdü küçtü kadır katar sesiz mi? Hurmatlı Zarık Kılıçbekiç, men özümdü kanday kadır ekenimde sizler bağlaystar, menim bürok niyetim abdan küçtü. Eğer sizden basın ötken yolunuz kakarasak, siz baştağın deli, çüdegen deli, minister finansıftan baştap durursuz. Anangeyin administratısı, prezidenti, aparat prezidenti, anangeyin esiptev palatasında. Neyizim ben de oy jaralatta, siz akçağa bolgon suyumuz kançalık. Hurmatlı Zarık Kılıçbekiç, ben akçağa bolgon suyum bir de jok. Jok bolso, daha bir soru. Siz, Kırgızstan'da söz var, orusta da. Papinsin, maminsin de. Siz oşo papinsin emessiz mi? Men bul siz aytkanıñızdı Kırgızdın saltı boyunca cevap bereyin. Men atamdın familiasını hiç bulgağım gelbeydi. Jok, balası atañızın küçümünen bunu onday jakı gel atkan joksuz bu? Emi, men atamdın bergen tarbiyasını abdan sıymıktanam. Men da uşunday baldardı tarbiya bulab östürsöm degen niyetim var, Kuday buyursa. Бирок, мен бардык кызматтарда кайсы жерде иштебейин, мен өзүмдүн принцип менен иштеп келатам. Эми дагы бир суроо. Садыр Нургожоевич кыйынчылыктардын баарын башынан өткөргөн адам. Аны баарыбыз билебиз. Сиз муну баш өскөн жолуңузду карасак, сиз бир да кыйынчылыкты башыңыздан өткөрбөй турусуз. Дайыма курсагыңыз топ, дайыма иштеген жериңиз таса жылуу жер экен. Анан сиз бүгүн премьер-министрге баратасыз. Анан бул кандай болуп калат? Кандай иштей аласыз сиз? Мен сизге мышан үчүн мындай ичим чыкпай атат деп айтайынчы. Зарыл Кылычбекович, сиздин айткан сунуштарыңыз мага дем берет биринчиден. Себеби мен өзүм мактаган кишиден корком, критика айткан кишини мен өзүмдүн жакын адам катары сезем. Садыр Нургожоевич өткөндө инаугурациясында айтты эле. Кабыргамды кайыштырып жанымды ачтырат деп. Ошондой кадрлар биздин катарыбызда миңдеп саналат. Сиз ошолордун катарына кирбейсизби? Кабыргасын кайыштырып жанын ачтырган. Урматтуу Зарыл Кылычбекович, мен сурооңуздун түпкүрүн абдан жакшы түшүнүп турам. Бардык маселелер боюнча кабарым бар. Мен деле эс алып же болбосо азыр мына ушундай оор кезде эмне келе айтасыңар деген сөздөр көтөрүлүп атат. Мен деле адаммын. Бирок айттым, мамлекет, мына өзүңүз айткандай, мамлекет мени 20 жыл мага мамлекет уактысын инвестиция кылды, тарбиялады. Мен мамлекетке карызмын. Кудай буйурса, бул бир кудайдын жана бүгүнкү мына сиздер колдоп берсеңиздер, мен толук кандуу иштегенге даярмын. Ошон үчүн мен ушул учурдан пайдаланып, ушул башкы трибунадан урматтуу Садыр Нургожоевичке дагы чоң ыраазычылык билдиремин. Бирок чындыгында акыбал абдан оор. Муну жоопкерчиликти мен дагы терең сезип, толук бардык тараптан ушуну алдыга жылдырууга мүмкүнчүлүк жумшайбыз деп ойлойм. Мен дагы бир суроомда суроо эмес каалоом. Сиз эгер өкмөткө элге керек десе угулбай калды мага суроо. Кайталап койсоңуз. Эгер сизге керек, сизден керек десе, сиз алай тепсеп бокмокчу эласызбы? Түшүнбөй калдым суроону. Албетте, урматтуу Зарыл Кылычбекович, мен өтүк кийип чоңойгон жигитмин. Анан 5 жылда чачым агарды дейсиз. Эмне кыйналып чачыңыз агарды ошону айтып койсоңуз. Эмне иш кыйын иш кыйын кыйын иш болуп кетти сизге? Эми ачык айтайын, эсеп палатасында 5 жыл буга чейинки төрагалар иштебептир. Мен ага чейин деле чачым агарган. Анан өзгөчө эсеп палатасында мен бир чети ыраазылык билдирем. Себеби бул бүт тармактар менен иштештик. Ошол эле мезгилде ошол жерде туруштук берип иштөө мына эсеп палатасын сиздер дайындайсыздар 9 кишини. Ошонун ичинде мен да дайындагансыздар. Канча министрликтер бар, канча укук коргоо органдары менен текшерген кишини эч ким жакшы көрбөйт. Ошол каршылыктар жөнүндө айттым да. Анан чачым агарды деп турсуз. Чачак.
Эми бирок сиздикиндей агарлык, Кудай буйруса, эми бул өкмөт иштесек ошондой агарат го деп ойлойм да.